Бүгүнкү сабагыбызда Алыкул жана Ысык Көл деген теманын үстүндө кеп кылмакчыбыз. Ысык Көл, сени сүйдүм, сени ырдадым, ырыма өзүң болдуң бел кылганым. Күнүмдүн ичкен суудай берекеси, өзүңдүн бир көйкөлүп ыргалганың, дейт Ысык Көл деген ырында. Чынында Алыкулду Ысык Көлсүз элестетүү мүмкүн эмес. Ырында айтып тургандай, Алыкул көлдү сүйгөн, андан дем, күч, эргүү алган. Ысык Көл, сен ырыскым, сен жыргалым, ырыма өзүң болдуң дем кылганым. Өзүнчө урматтуу бир салт экен го, күрпүлдөп көбүк чачып турган маалың. Ал кыялында көл жээгинде үйүбүз болсо, кечинде бададан чыккан уюн тосуп, жылуу үйдө бала чакасы менен бактылуу жашоону кыялданган. Акындын эң жакын сырдашы, курдашы да көл болгон. Ысык Көл, бирде жымжырт, кээде толкун, толкуса толкунуңа тең ортокмун. Турмушта канча жолдош күтсөм дагы, бир сырдуу мындай курдаш күткөн жокмун, дейт өзүнүн Жеңишбек аттуу поэмасында. Демек, ушу бир сырдуу мындай жолдош күткөн жокмун деп, ал ымандай сырын көлгө айткан. Акындын поэзиясында эң мыкты иштелген, өзүнчө бир поэтикалык ажайып кооз дүйнөгө айланган пейзаждык лирикалар кеңири орун алган. Алардын ичинен өзгөчө Ысык Көлдүн элеси өзүнчө бир көркөм ачылыштардын деңгээлине жеткен. Ысык Көлдө төрт мезгил, Кыргыз көлү деген ырын окуп көрөлүк. Жазын көрдүм Ысык Көлдө жаз жыргал, тирүүлүктө көлдүн жазын көрүп кал. Куулар кетип, жаңы кетип аңырлар, бүрүн жарып, гүлдөр кезде кайыңтал. Катар катар сабын түзүп турна өтөт, карлар эрип, кырлар жашыл тала көк. Кара торгой таңдайынан үн безеп, үпүп угуп, көңүлүңдү көтөрөт. Демек, кадимкидей эле көлдүн жазын көрүп аткандай элес алат экенбиз. Жайын көрдүм, күнгөй тескей жайкалып, мал тоюнган жайлоо кезин айталык. Сугат, отоо, апийимди сугаруу кандай сонун, кандай кызык чөп чабык. Күзүн көрдүм, көл жээгинде береке, капа болот барбай кетсең, жеңеке. Ар бир адам кумар болот өзүнчө, мейман тосуп, аш тамагын бермекке. Кышын көрдүм, Ысык Көлдө кыш жакшы, ак кар басып аппак кылып кыштакты, жаш бөбөктү апа суруп чыгарбай, терезеден карап турат тыш жакты. Мына ушундай Ысык Көлдө төрт мезгил, кайгы капа, жаманчылык жок эч бир. Көлдүн көркүн чабал акын Алыкул ойдогудай жаза албаптыр деп бил. Не деген керемет саптар. Эрксизден көзүңдү жумуп, Ысык Көлдүн сен көргөн төрт мезгилин элестетип келет. Мен ушул сүрөттү көрө алдым беле деп өзүңө өзүң суроо бергиң келет. Мына могу жерде силер көрүп турган сүрөттөр дагы ушул акындын ырларына үндөшүп тургансыйт. Эми Кыргыз көлүн угалык. Ысык Көл, Кыргыз көлү кылкылдаган, кыз келин кылаасында шыңкылдаган, кылымдар колдон түшкөн маржан болуп көрүнбөй тереңинде жылтылдаган. Ысык Көл, күрдөөлдү көл күрпүлдөгөн, көркүнө көктөн башка сүртүлбөгөн, көк түсү таалай көркү, ырыс көркү, толкуса толкундары түркүмдөгөн. Акындын мындан башка дагы Ысык Көл, Ысык Көл неба суунун сүйгөн жары, көлүмө, жаныбарым Ысык Көл, көл ата, мен көлүмө келгенде, көлдүн кечки көрүнүшү, Ысык Көл, мына ушул бир эле темадагы ырларды окуп отуруп, алардын мазмундук, көркөмдүк жагынан бири бирине окшобогондугуна, бири бирин кайталабагандыгына машырланасың. Ар бир ырдын өз алдынча бүткөн көркөм дүйнө экендигине кубанасың. Көлүмө деген ырын окуп көрөлүк. Көргөн сайын көркөмдүгүң жаңырган, көңүлүм талбайт, көрүп өтпөй жаныңдан, көз жетпеген көктүгүңдүн үстүндө көбүктөнгөн толкунуңду сагынам. Сүйөм көлүм, ысык сүйөм жарымдан, сүйөм сени жаш балалык чагымдан, жанга жыргал тынчтыгыңа кошумча, күнөөсү жок толкунуңду сагынам. Карагылычы, күнөөсү жок толкунуңду сагынам. Алыкулдун көл жөнүндөгү ар бир ырын окуган сайын өзүң үчүн бир жаңылык ачкандай болосуң. Күнөөсү жок толкунуңду сагынам. Бул саптар далай нерсени ойго салгансыйт. Ысык Көл деген ырын угалык эми. Жаш белем, тентек белем Ысык Көлүм, ойноткон толкунуңда каз өрдөгүң, жаз күнү күн батаарда карап турсам, уялчаак, кыз төпкөндөй сергийт көңүлүм. Ар кандай күн батаарда көл укмуштуу, кандайдыр жанга салкын, мындагы учу, кечеги өтүп кеткен балалыктай, Аралдын ар жагында сүзгөн аккуу, жараган күлүк окшош көп жыл басып, бүркүттөй нечен бийик зоолор ашып, кымыздай чөйчөңүнө сапырылып, жаштыктай гүр шар этет көбүк чачып деген ыр саптарын окуп, мындай керемет кымыздай чөйчөгүнө сапырылган сөз каражатын Алыкул гана таба алат го деген ой келет. «Ысык Көл» циклы бул улуу акындын өзү туулуп өскөн жеринин келечеги, бүгүнкүсү, эртеңкиси жөнүндөгү ой толгоолору, сарсанаасы, кыял тилеги. Эми акындын каламга деген ырында мындай деген ойлор айтылат: Мына ушундай улуу жолдо баратып, кезек менен күндөр батып, таң атып, күтүлбөгөн бир мезгилде түбөлүк эгер өлүм мени кетсе уктатып, ошол замат арта салып мойнуңа, тез чуркап жет кең өрөөндүн оюна. Көп ыйлабай, капаланбай көмүп кой Ысык Көлдүн толкун чачкан боюна. Гүл шарпылдап толкундарын таратсын, толкундары мени карай баратсын. Жүр, көрөлү, кыргыздын бир акыны уктап жатат, уктап жатат деп айтсын деп көзү өтсө да, көл менен сырдашып, көлдүн шарпылдагын угуп жаткысы келген. Ал эми Пржевальскийге деген ырында: Ызааттап мрамор ташка тамга баскан, эстүү журт арбагыңды кадырлашкан, сага окшоп көл боюнда атым турса, эмне арман муштумдай бир кара таштан деген тилегин айтат. Акындын тилегин аткарылып, көл жээгинде эстелик тургузулуп, толкундар «Жүр, көрөлү, кыргыздын бир акыны уктап жатат, уктап жатат» деп айтса, кандай гана жыргал, кандай гана ырахат болот эле. Демек, ошол кыргыз жанакы Пржевальскийдин эстелигин көлдүн жээгинде тургузган кыргыздар Алыкулду да ушул жерге коюп, ошол жерге элдин аягы суюлбай, акындар ошол акындан, Алыкулдан дем күч алып турса гана. Демек, окурман, биз бүгүнкү сабагыбызда мезгил жана Ысык Көл жөнүндө кеп кылдык.